Ассалам алейкум, ардактуу Ош Кабар каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн 2020-жылдын 11 декабры. Биз Баткен областынын Кадамжай районунун Халмиян мал базарына келип калдык. Учурда күнгө жума, жума күнүңүздөрдү Аллахым берекелүү кылсын. Бүгүнкү базар баалары кандай болот? Акырына чейин канча? 70 кеми бар. Бул кирип кетип аткан буканы 70 000 сом кеми бар деди. Канчадан алынды? Канчадан болду? 29. Кочкорлорбу? Эки кочкорду 29 000 сомго мына жууну алып кетишип жатат. Базарга кирип баратканда алынган бааларды кирип кетебиз. Канча болду аба торпок? 21,5. 21,5, 21 500 болуптур бул ургач торпок. Базардын оозуна келип калдык учурда. Саны канча болду, саны? 50. Канчаны тууган, бирдиби же экини? Биринчисиби? Биринчи торпогу менен 50 000 сом болду деди торпогу менен. Бердим. 21,5. Ургач экен торпогу. Мына алып кетишти базардан. Таң эрте. Козу кочкор канча болду? 9000. Мына союшка. Козу кочкор 9000 болду. Реалдуу бааларды көбүрөөк жеткиришке аракет кылабыз. Ургачыбы? Канча болду? 10 000 болду. 10 000? 10 000 болду. Өзүңүздөр уктуңуздар. Булар дагы алыныптыр. Канчадан болду эчкилер? Төртөө. 3700'ден. 3700дөн, 3700дөн болуптур улактар. Кунажын канча болду, кунажын? 35. 35 000 болуптур бул кунажын дагы. Бошко бар. Кочкор 11 200гө алыныптыр бул чоң кочкор. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эми элдер дагы көп келип жатат. Базардын ичине кирели. Сыртында алынган, эртең мененки алынган бааларды көрсөттүк. Учурда базардын ичине кирип баратабыз. Сол жагымда мен бодон малдар, оң жагымда азыр кой базар экен. Бодон малдар менен баштайбыз чыгарылышты. Өспүрүмдөр менен. Канча деп атасыз муну? Ay hali boz chiqib ekan. Bular свет i красится qaralaga bo'lavergan. Свет ин жактырышпайт. Ha, светini. Ургачы өзү? Ha, xulosam, xulosam. Канча деп атасыз муну өзүңүз? 40 000 деп атам. 40 000. 40 000 сом кеми бар деди. Базар баа бере элек дейт. Бул экөө алыныптыр. Мына эркек торпоктор 54 000 сом болуптур мына. 19 000ге бербедиңиз муну. 19 000 сомго бербедик. Ургач торпокпу? Ургач торпок. Мунусучу, бунусу? 18, 19, 18. Муну канча? 18 бердиби базар буга? Берди базар. Бербедиңиз. Бу канча болду мына? 18. А ушул эркек торпок жашына жете элек окшойт. 38 000 сомго алыныптыр. Учурда баа берип жатышат, пайда берип жатышат мындайча айтканда. 40 000 берип атат, 2000 сом пайда берип, 40 000 сом баа болуп жатат. Байлай турган жакшы буга экен. Бул эркек торпоктун дагы баасын билип атабыз. Канча экен эми баасы? 39га. 39га келди. 39 000 сомго берилип атыр мына. Базар салыштырыңыздар, көрүңүздөр, байлай турган буканы биздин көп мекендештерибиз суранып жатышат. Биз баардыгын жазганын аткара албасак дагы тартууга аракет кылабыз. Вот тизилген ала, кашка, кара. Бука булар бардыгы? Кунажын, үчөө тең кунажын. Кунажындар эми баалары канчадан булардын? Аланы канча деп атасыз? 30 канча берди базар? Сурай элекпи? Кашкагачы? 35 деп турасыз. Базар баа бере элекпи? Базар баа бере элек экен. Каранычы? Кара кунажын ошол эле баа. Мына бааларды салыштырыңыздар. Бүгүнкү баалар кандай болот Калмия мал базарында? Акырына чейин көрүңүздөр. Эркек торпок экен. Баасы канча эркек торпоктун? 28. Базар баа бердиби? Бере элекпи эле? 28 000 сом базар баа бере элек деди. Российский дейт. Бул Бериңер, таптаза болгондон кийин. Мына кызуу баа болуп жатат ушул жерде. 35 000 сом таза баа берип жатышат экен. Эл ороп калыптыр. Бер эле, бер деп турушат. Булар да эркек торпоктарбы? Канчадан деп атасыз булардын бааларын эми? Мага 35, буга 40 кем бар деп. 35, кашканын 40 миң сом кеми бар. Базар баа бердиби? 37, 30. 37, 30 миң сом. 31 бербедик дейт. 35 миң мына таза алып чыгып кетишти бул эркек торпокту. Канча баа болуп атат ушул? 27 миң сурап. 27 миң. 27 миң сом баа берип атабыз дейт эркек торпокко. Бул кичине торпоктун баасы канча экен? Же сатылдыбы? Канча экен? Досум, 21,5га бербей атам. 21 жарым. Баа болуп атат. Талашууга 24кө ал десем, аабай атат. 24кө ал десем, ооба айтат, 21 жарым баа берип жатат дейт. Бунусучу? Булчу? 26 жарым. 26 500 экен бул. Бааларды салыштырыңыздар, көбү арзандады дейт, арзандаганбы, кымбаттаганбы? Баа бериңиздер башка базарларга салыштырып бүгүнкү бааларды. Булардын дагы бааларыны билебиз. Канча экен аланын баасы? 40 миң. Канча баа берди базар? 35ке бербедиңиз. 35 миң сомго берилип атыр. Бунусучу? 29 жарым. 29 жарым. 35ке гана сатылды тазасы. Мына 1 жашар. 1 жашар бука канча экен баасы? 50 миң экен сурап. 50 миң. Базар канча берди ушуга? Эми келдик. Эми келдик. 50 миң кеми бар деди. Эми келдик дейт. 1 жашар бука сурагандарга байлай турган. Жем жей элекпи? Же жеген базмас? Жем жей элек деди. А бул букалардын дагы бааларын билип өтөбүз. 1 жашарга жеткенби, жете элекпи? 1 жашардан өттү. Өттүбү? Байлай турган букалар экен да азыр. Жемдей турган букалар экен. Баасы канча эми берки? Экөө тең ала экен, э? 90га бербедим. Жуунабы? 45тен. 45тен, 45тен туура келиптир. Мына 90 миң сомго жууна бербедик деди муну. Бул бука дагы алыныптыр. 53 миң сомго алдык дейт. Бул бука дагы азыр учурда кызуу баа болуп жатат. 59 миң сом баа берип жатышат ушул букага. 1,5 жашардын тегерегиндеги бука экен. А ушул бука байланган букалардын катарына келип калдык биз учурда. Нык окшойт да бул кичине болгону менен. Кичине болгону. Үстүлөрү тегиз. Канча баа беришти ушуга? 90 миң берди. 90 миң. 90 миң сом баа беришти. Берген жок. Берген жок. Бунусу 81 жарым. 81 500 берди дейт бул букага дагы. Берилбептир экөө тең. Булар дагы жемдесе дагы болот экен, а? Тизилген Герофорд букалары турат. Үчөө токол экен, экөөнүн мүйүзү бар. Жаштары 1 жашардан эми өткөн. Канчадан берилбеди турушуна? 78. 78, 79 миң сом баа берип жатат дейт. Берилбептир. Мына Герофордтордун бүгүнкү Кальмион мал базарындагы баалары. Бошко бар. 1 жашардан эми өткөн букалар дейт. Ар бир башка 79 миң сомдон мына баа берип жатышат. Мына шу кишинин өзүнү тарт. Мен муну бурап эле турам, анда мына кара, не уяласың? Бул багылган букага 79 миң сом баа берип жатышат, ошко бар. Бериң аксакал энди. Бул бука болсо 86 миң сом баа берип жатышат бул. Менин артымда баа болуп жатат. Ушул 86 миң сом мына Кальмион базарында реалдык баа берип жаткандарын тартып көрүп атабыз биз бааларды. Кальмион базарында алдын баа болгон букалардын бири 112 миң сом кардары баа берди, берилген жок. 112 миң сомго беришпеди ошондо. Бул кара багылган бука болсо 78 миң сом баа беришиптир мына базар. Базар бааларын көрүңүздөр, салыштырыңыздар, байкаңыздар. 78 беришти ошо. Эттүү экен, 66 миң сомго бул сатылыптыр. Союш багытында этке. Саан уйлардын катарына келип калдык. Бул уй болсо кырпык менен баа болуп жатат. Ээси 85 миң сом берип алып кетти дедим. Келиндер экен. Баа кызуу баа болуп жатат базардын ортосунда. Ya şondan 5000 жейм мен. Даңгарын айтам. 80 миң сом аларман кардар баа берди ушул саан уйга. Айттым өзүгө. Аз келет дабыл көтүрүп. О сеники эмес экен ондуктун. Чоң уй баа болуп жатат. Канча бердиңиз буга? Канча берип атасыз? 67. 67? 67 миң сом баа берип жатат чоң уйга. Эркек ургачы турпабы? Ургач турпа менен. Бул уйдун дагы баасын билип кетели. Ала уй канча экен баасы? 78 болду. 78ге берилбедиби? Канчаны тууган уй? Канчаны тууган? 4. Турпак эркек экен, же ургачыбы? Эркек. Эркек. Канча сүт берет эми, сүтү барбы? Билбейм мен, сүттөн чыгып кетти азыр. Сүттөн чыгып кеттиби? Бооз. Бооз экен. 78 миң сом дейт. Берилбептир. Бул үй алыныптыр. 57 миң сомго мына алып байлап жатышат. 74 миң болду дедим, мында калып атат. Мына Саан базардан алып чыгып кетти торпогу менен. Мындан да чоң, жакшы бооз үй турат. Канчага келди базарда ушул үй? Бооз үй. 90 деп атам. 90. 90 деп атабыз дейт. Базар баа бердиби? Канчага бербедиңиз келгени? Жакшы. Жакын жери. 70тен сурады, посурак. 70тен. Бергеним. 70ке жолунан сураптыр да мындай анткени, а? Нечтен тууган ey? Канчанын тууган? Кайсы? Кардыдагы алтынчысы. Алтынчысы. Бооз экен, бешти тууган. Мына алтыны тууат экен Кудай буюрса. Бооз уйдагы баа болуптур. 55ке берилбедиби? 55 миң сомго берилбептир. Канчаны тууганы? Экинчи. Канча литр сүт берет эле эми? Биринчиси торпогунда. Жаңы тууганда 5 литр берет. 5 литр. 5 литрден сааркеш 10 литрге жакын сүт берет дейт. Мына 55 миңге берилбептир. Бооз уйлардын бааларын сурагандарга, мына саан уй сурагандарга ургач торпогу менен качан тууган? Канча? 2 апталык. 2 апталык торпогу менен канча баа берди эми ушул уйга базар? 50. 50. Канчанын тууган уй? Билбейм точносын. 6 же 5. Алынганбы? Алынган. Канча сүтү бар экен эми? 5 литр. 5 литр саар кеч биригип. Жок, саар кеч салсаңыз 5-6 литр берсе керек. 5-6 литр. Точно саал элекпи азыр? Жегем саайт да, мен саабайм. Биз ичип эле кое беребиз. Бул уй тууралуу дагы маалымат алабыз. Уйду бакпапсыз го, арык го бул. Ну, нормальный. Нормальный эле? Эркек ургачы, торпогу? Эркек. Канчада атасың эми муну? Канчага берип эдиңиз? Баа бердим. 5 кылды. 75. Канчанын тууган уй? Экинчиси. Экинчиси, желиндери чоң чоң, үч эмчекпи? Оо, төртөө я. Төртөө ям, төртүнчүсү экөө кичине экен да. Канча сүтү бар эми? Саар кечки 5 литр бар. 5 литр. Саар кеч 5 литр сүтү бар экен. Боз уйлардын бааларын сурагандарга, канчанын тууган уй эми ушул? 5тен тууган. 5ти. Баасы канча? Базар канча берди? 67 000. 67 миңге берилбеди. 67 миң сомго берилбептир бооз уй. Айтики. Бул уйдун да баасын билебиз. Канчанын тууган уй, таксыр бул? Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы. Эркек ургачыбы? Эркек. Канча литр сүтү бар эми ушунун? Саар кеч 3-4 литр болсо керек. 3-4 литр. Мунуку 5 литр бар. 3-4 литр. Канчага келди эми ушул сааны? Бири 69 дейт, бири 72 дейт. 69, 72, чакка келбей турат базарда. Чакка келбей турат экен. Мунуку да эркек торпогу. Эркек мунуку. Канчанын тууган бул? Экини тууган. Экини, 5-6 литр сүтү бар экен мунун. Буну канчага бербедиңиз? 76. Желиндери 76 миң сомго бербедик деди ээси. Бул уй тууралуу да маалымат алабыз. Канчанын тууган уй бул? Биринчиси экен. Биринчиси. Баасы канча, баасы канчага келип атат? 63. 63кө берилбедиби? Я сен баягы немеге чалган сен да. 63 миң сомго берилбептир. Ургачы, эркек торпогу. Ургач торпогу менен. Сүтүчү, сүтү канча бар? 5 литр. 5 литр сүтү бар экен. Сүтү менен тура деп көп жазып жатасыздар. Сүтүн да сурап атабыз. Канчага кирди малың? Келе бериңиздер. Жакшы. Биз ушинтип жылкы базарга келип калдык. Эл орогон ушул өспүрүмдү учурда баа берип жатышат. Орловский, российский породада экен. 80 канча болду? 81. 81 миң сом баа берип жатышат. Орловский породада экен. Эл базарда ороп калган. Жаш кандай жашы? 1 жашар. 1 жашар. Полторашка болуп калса керек. Полторашка болуп калды да. 1,5, 1,5 жашардагы жаштагы өспүрүм экен. 81 000 сом таза берип жатат ошону. Халмион мал базарындагы мына 8 жашар ат тууралуу да маалымат беребиз. Малга минилип жүргөн ат дейт. Жашы 8 жаш. Канчага келди эми базарда? 80 миң сомго берилбеди. 80 миң сомго берилбептир. 150 миң сом кеми бар деди. Көрүңүздөр, байкаңыздар, ат чаккан болсо номерин калтырып өтөбүз ээсинин. 78. 0778 менен 45. 45 46. 46 47 номери менен байланышсаңыздар болот. Чакан кара ат турат Халмион мал базарында. Жашы кандай мунун, аба? 6 жашар. 6 жашар. Эки болот. 3 асый болуп калат. 6 жашар, 3 асый экен. Ишке жүргөнбү же? Кошу бар, улагы бар. Кошуу улагы бар. Кошуу улагы теке улактарга жүрүптүр да. Универсал ат экен. Баасын канча дедиңиз? Баасын мен 150 дедим. 150. Базар канча берди? Жакшы бергени. Адам жакшы бергени 75 берди, бирок 80ге калтырдым. 75 берди, 80ге кардарыңыз бар. Ошондон ашса сатып. Ат жаккан болсо ээсинин номерин, мына дыйкан экен. Өзү болгондой эле айтып койду. Номерин калтырып өтөмүн ээсинин телефон номерине. Ушундай ат издесеңиздер, универсал атка номерин калтырып өтөм. Чаласыздар. Номериңизди айтың, таксыр. 70 миң. 0770 менен 15 46 67. 15 46 67. Жоош, эч кандай жаман адаттары Пейли жок. Жок, эч кандай. Пейли жок. Такага Жоош такага. Така жебичи жакшы, э? Жебичи жакшы экен мына. Көрүңүздөр. Ушундай чакан ат алам десеңиздер, биз айтып өткөн номерлер менен байланышып, Баасыны бычып алыңыздар ээси менен. 7 жаштагы төрт асый ат экен. 7 жаш, универсал дейт, ишке дагы, улакка дагы жүрө берет, үйүргө дагы болот дейт. Эми баасы канча мунун? 150. 150. Баасыны 150 000 сом кеми бар экен. Кеми барбы? Жакшы эле. Кеми бар экен. Кошко бар, ош. Ушундай ат издесеңиздер, ээсинин номерин калтырып өтөмүн, ээси менен байланышасыздар түз. Номерин ал ээсинин. 220. 0220 менен 51. 51. 58. 58. 58 номерине кайрылсаңыз болот. Чопанчан адам сатат. Бул өспүрүм дагы деле эл ороп турат. 83 миң сомго чыгыптыр, учурда баасы бербей турушат. Өспүрүмдөрдү көп тарт деп сурангандарга, эркекпи булар, үчөө тең? Канчадан эми баалары? 35тен. 35тен, 35 миң сомдон экен. Түшүп бересизби, кеми болобу? Кичине кеми болот дейт бул өспүрүмдөрдүн. Ушундай өспүрүм издесеңиздер, азыр айланып тартамын дагы, номерин калтырып өтөмүн. Базар баа бердиби? Канчадан бербедиңиз эми? А, бири сатылдыбы? 34кө, 34кө сатылыптыр бунусу. Экөө калды. Бирөө калды. Кайсы, мынау калдыбы? О, нарк кара канчага кетти? Меники эмес. А, ол башкабы? Мунун канча эми баасы? 35ке бар. 35. Номерин калтырып өтөмүн. 77 менен. 777 менен. 87. 87. 00. 00. 27. 27 номери менен байланышсаңыздар болот. Эркек тайлар экен бардыгы, өспүрүм кулундар. Бул бээ сатылыптыр. Тууган болсо керек. Төрттө туулган бээ экен. Канча деди? 93 болуптур, алыныптыр. Ургач окшойт баласы дагы. 93 миң сомго кулуну менен сатылыптыр. Ургач кулуну менен. Булардын дагы бааларын билип өтөбүз. Канчада атасың, аби? Полторашка окшойт, а? Жазга кунан. 50ден өтүп берем. 50ден өтүп берем. Жакын эле айтып койдуңуз. Жакын эле айтып. Жакын эле айтып койдум дейт, 50ден өтүп берем. Байталды 2,5 жашар. 2,5 жашар байталбы? Байталды. Канчага бересиз байталды? 60тан кичине өссө, кичине даванланса берип берем. 60тан кичине кошсо берип беребиз. Кайсы канал? Согумга болот экен, а бул? Согумга жарайт. Согумга, союшка жарайт экен. Ошко бар. Мына, көрүңүздөр, жакшы. Өспүрүм экен, колго жоош экен, а бул? Ушул экөөнү же согумга, же мынандай минем деп калтатай издесеңиздер, ээсинин номерин калтырып өтөбүз. Көп жазасыздар, байталдардын номерлерин калтырып койбой, согумдардын деп калтырып кетели. Телефонду айтып коюң, таксыр. 550. 0550. 03. 03. 22 55. 22 55 номерине кайрылсаңыз болот. Козулуу кой сурагандарга, бул беркиники экен, а бунусу. Бул наркыныкы. Канчаны тууган койлор эми булар? Орто жаштан өткөн. Баалары кандай эми ушулардын, козулуу койлор? 17 миңденби? Кеми бар. 17 миң сомдон кеми бар экен. Булардын 15 миңден кеми бар. Бул козу кайсыныкы? Булар боозбу калганы беркилер? Бирөөсү бооз. Нол. Я канча кылышты? 11ден сойт турат. 11ден берилбедиби? 11 миң сомдон берилбей атыр ушулар. Козулуу койлор. Ушундай айдап чыгып кетти 16 жак. Соясызбы? Соясызбы? 6200 сомго алыныптыр бул серге. Бул эчки окшойт, а? Эчки. Боозу, боозбу? Ичи. Бозук али билине эле экен. Карындуу экен да. Карындуу экен. Канчага алдыңыз? Же сатылабы? Жок, ал алынды саар менен 5000. 5000ге? 5000 сомго алыныптыр. Эртең менен алдык дейт. Кочкорлордун баалары эмне? Кочкор булардын баардыгы. Кучма, кочкор. Мына көкчү. Кочкор. Канча баасы ушунун? 9000 деп атабыз. Кичинерээк экен, шуну кичинераагынан баштайбыз сурашты. 9000 кеми бар. Канчага келди ушул? 8ге келди. 8ге бербедиңиз. Бербедим. Наркылары чоңураактары. Кучмалар булар. Канчадан? Соода болгон жок. Соода болгон жок. Канча деп атасыз? Мыналарды саттым азыр. Буларды канчадан саттыңыз ушуну? Экөөнү, бири кочкор, бири ыргачы, 22,5га бердим. 22,5га. 11 250 сомдон туура келип калат экен да. Сатып берем. Адамдар билсин, көрсүн. Базар арзандадыбы же кымбатпы? Шол эле. Ошол эле. Ошол эле баа дейт. Мына базардан бааларын билип, сурамжылоо дагы жүргүзүп турабыз. Козу кочкорлордун дагы бааларын билип өтөлү. Канчадан экен булар? 13төн. 13төн. Канчадан келди? 12ден. Берилбеди. 12 000 сомдон берилбептир мына. Буйруктуу козу кочкорлор. Канчадан сурап атасыз аба буларга? Канчадан бер деп турасыз? Экөөгө 25 бер десе, тартып койгон үчүн 25 миңге деп атат. 25. Сиз канча берем дедиңиз онда? Мен айтпайм. Айтпайсыз 20. Жетпейт, ала албайт. 25 000 деди. 12 500 сомдон депсиз да, ма? Ар бирине. Ар бирине. Ала тургандар катпай бар, кала тургандар да келет. Тизилген кочкорлордун дагы бааларын билебиз. Канчадан булар? Тегиз го бойлору дагы. Тегиз, 12,5дан болду, бербедим. 12,5дан турушунабы? Козу кочкорлор 12 500 сомдон бербедик дейт. Канчадан деп атасыз анда 12,5дан берилбесе? Жакынбы, жазмазбы? Жакын элеби? Жакын эле дейт. Кошсо беребиз дейт. Мунун баасы канча экен? Баасы? 14 000. Канчага келди базарда? Өзүбүз сатабыз. Жок, сурадыбы базар? Канчага бербедиңер? 10,5. 10,5га берилбеди бул. 10 500 сомго берилбептир козу кочкор. Козулардын бааларын сурагандарга, козулар канчадан? Эркек ургачы булар? Эркек. Канчадан ушулар? 6дан, 6дан. 6дан. Канчага бербедиңиз эми ушу кичине коч? 6га бербедиңизби? 6000 сомдон берилбеди дейт. Канчага берем деп турасыз? 7геби? Дедиңиз 7. Көп чыгара бербекине коеюн. Ой, мен тартап берип чалдым. Чоң серке экен, баасын билип өтөбүз. Мүйүзү жок серке. Канча экен ушунун баасы? 13 000 кам. 13 000. Канчага келди? 11 000. 11 000ге берилбедиби? Канча килограмм эт кылат эми чама менен? Буларчы, эчкилерби? Эчки, серке. Бул да серке экен, а? Канча мунун баасы? 13 000 болот. 13 000. Эчкилерчи? Эчки 6000. Эчкилерди 6000ден деди. Мына серке кымбатыраак экен. Себеби союшка жакшы да, жакшы эт кылат. Эт багытындагылар кымбатыраак жүрөт экен. Теке 6000 сомго берилип жатыр. Булчу бул улак? 3200гө берип. 3200гө? 3200гө бул берилип жатыр. 4600гө буну алып кетишти. Чоң койлор сатылыптыр, ургачы койлор. Гисарбы? Канчадан кетти ошондо ушу? 13төн? 13 000 сомдон бул экөөбү? Кочкор менен. Бардыгы 13төн кетти, төртөө тең. Төртөө 13 000 сомдон кетиптир мына. Гисар койлор дейт, мына чоң койлор экен. Улактардын дагы бааларын билебиз. О, бул улактар канчадан экен эми? Малай ургачы. Ургач экен. Канчадан деп атасыз эми кичине улактарды? Мына бешөөү 13гө берилбейт. Бешөөбү? О, бешөө 13. Бешөөнү 13 000 сомго бербей жатабыз дейт мына. Чоң мучмаларды да көрсөтүп кетели. Мындай тизилип турат. 17ден деп атасызбы? Канчадан берип атасыз? Сатылдыбы? 13төн козулардыбы? Чоң бучмалар экен. Бул соолуктар бардыгы, бул соолуктарды издесеңиздер, булар дагы чоң экен. Ушул жердин эле эмелери, породалары кандай чоң го чё-то булар базарда. Шердики эле, шердики. Кочкоруңуз жакшыбы? Кочкор жакшы. Өзүңүз дыйканчылыкпы булар? Жок, биз алып келген. Алып келгенсиздерби? Алып келгенбиз дейт. Мына бооздору бар экен. Чоң. Бычма союшка издесеңиздер. Мына бычма, анан мындай бооз койлорду издесеңиздер, 07 73 менен 23 23 66 66 83. 83 номери менен байланышсаңыздар болот. Булар бардыгы бооз экен, а мындай иштери билинип калыптыр. Кочкор, козу кочкор 8000 сомго алыныптыр. Бул сааны сүттүү уй бекен, а? 109 000 сомго алыныптыр. Канча литр сүтү бар декен? 20. 20? 20 литр сүтү бар деди мына ээси. 109 000 сом болуптур. Мунажын канча болду? 65. 65 боозбу? Мен тартып койбогон да. Боозбу, кандайбы? Бооз экен. Бооз экен, 65 000 сомго алыныптыр. Базардын сыртында мынандай чөп кыркыч жаады турат. 2500 кеми бар таксыр. 2500 сом кеми бар деди. Канчага бересиз колго тиер эми? Колго тиер. Өзүңүз жасагансыз. Өзүм жасагам. Базардан Түшүп беребиз да. Түшүп беребиз. Ушундай чөп кыркыч издесеңиздер, номерин калтырып өтөбүз устанын. Номериңизди айтып коюңуз. Чалып. 709 менен. 07 79 менен. 709. 709 менен экен. 65 65 65 22. 65 65 22 709 менен кайрылсаңыздар болот экен. Канча болду, аба? 10,5 миң. 10,5 миң кочкорбу? Соолук. Соолукпу? Кысыр койбу? Союшкабы? 10,5 миң болуптур, 10 500. Кунажын 34 000 сомго алыныптыр. Соолук алыныптыр 11 000 сомго. Улак канча болду? 3,5, улак 3,5 миң сом болуптур. Урматтуу көрүүчүлөр, биз мына бүгүн Алмион мал базарындагы чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Видео жаккан болсо, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Биз ар дайым сиздердин кызматыңыздардабыз. Дагы бир жолу жума күнүңүздөр маарек болсун. Саламатта калыңыздар.